Клиникага келгенимдин себеби бутум ооруп, телефондон, Ютубтен Шайлоодун айткандарын угуп, аябай келгенге дегдеп келдим. Алланын буйругу менен келдим. Дем салды. Дем салган балдар да баары грамотный балдар экен, аябай жакшы салат экен. Дем ушунчалык көңүлүңдү көтөрүп, адамдын ушундай чарчаган нерселерин жок кылат экен да. Мына мен үчүнчү күнү алдым, мына бүгүн кадимкидей сергип, жакшынакай болуп отурам. Ушундай ооруп, кыжалат, бут ооруп, бел ооруп, баш ооруп жүргөндөр болсо, келсеңер, сөзсүз айыгып кетерсиңер. Биринчи Алланын жардамы менен. Жакшы клиника экен, мага аябай жакты. Дарылары да жакшы экен, баары чөптөн жасалган, баары эч кандай ден соолукка зыяны жок. Баарын текшерип, анализдерин анан кийин берет экен. Иштеп аткандардын баардыгы аябай адамдарды жакшы кабыл алат экен, түшүнүктүү кылып, как силкпейт экен. Эмне керек болсо, баарын түшүндүрүп, жолуна көрсөтүп коет экен. Жана ошондой эле бул клиника аябай таза, имандуу кыздар иштейт экен, баардык врачтар бар экен.